Бисмиллахи рахмани рахим. Бүгүн да ошол өткөн теманын улантысын окуйбуз, ата эненин кызматы жөнүндө. قال أنس بن مالك: كان في بني إسرائيل شاب إذا قرأ التوراة خرج الرجال والنساء لحسن صوته. Анас ибн Малик разиаллаху анху айтат, Бани Исраил элинде бир жаш жигит бар эле. Ал Таврат окуганда ушундай үнү жакшынакай экен, бүт эркектер, аялдар ошонун үнүн укканы топтолуп чыгышат экен да. Бирок ал жигит аракты иче берет экен. Ага энеси айтат экен: «Сенин мындай арак ичкениңди бул Бани Исраил эли билип калса, сенин үнүңдү угушун арактап турсун, бул айылдан, элдин арасынан кууп чыгарып жиберет», — деп энеси дайыма аны урушуп турат экен. Ушундайын бир күн баягы жигит аракты ичип, мас абалда үйгө келди дагы, ошо Тавратты ачып окуй баштады. Анын үнүнү адамдар угуп, биринчилерин көп адам топтолуп, анан ошол жерге үнүн угуш үчүн топтолгон экен. Кийин баягы баланы энеси көрүп туруп: «Сен тур дагы, тарата албайсыңбы, арак ичип алып келип, бул жерде Таврат окуп атасың», — деп ушу элдин арасында урушкан экен. Баягы жигит ачууланып, энесин үйгө алып кирип алып, уруп, көзүн чыгарып, тиштерин сындырып салган экен да. Ушунда энеси: «Мен сенен ыраазы эмесмин, Аллах да ыраазы эмес, ыраазы болбосун», — деп караган экен. Кийин баягы жигит эртең менен туруп, масыгы тарап караса, энеси ошондой абалда жатат. Энесинин ал абалда көргөндүгүнү, ал абалда калгандыгын көрүп туруп: «Мен шерменде болдум, энемди уруп, бул абалга түшүрүп. Эми кош эми, эне, мен кеттим. Мен сизди кантип бул жерде ушундай абалга түшүрүп карап отурат элем? Ушуну менен эми кыяматты көрүшөйлүк», — деп чыдабай чыгып кетип калган экен да. Баягы жигит коштошуп кетип атканда деле энеси: «Бар, каяка кетсең, ошол жака кет, мен сенен ыраазы эмесмин», — деп каргап жөнөтүп берген экен. Кийин баягы жигит бир тоого барып, бир үңкүрдү өзүнө оңдоп алып, ошол үңкүргө кирип, Аллах Таалага таат ибадат кылып, тооба кылып, ибадат менен жата берген экен. Ошол абалда 40 жыл жатыптыр ошол үңкүрдө. 40 жыл таат ибадат кылып, түнү күнү орозо кармап, тооба кылып, терилери сөөктөрүнө жабышып, как скелет болуп калган экен да. Бир күнү анан башын көтөрүп туруп: «Я Раббим, мен ушу 40 жылдан бери ушул жерде тооба кылып, энемди нааразы кылгандыгым үчүн өкүнүп жатамын. Мага ушундай билдирип койгун, эгер тообам кабыл болгон болсо, мейли, жакшы, тообам кабыл болгон болбосо, дагы эле ошо тообамды, ибадатымды улантыра берейин», — дегенде, ошол жерде бир чекеден Алла Таала илхам кылып, бир үн чыгарган экен: «Менин ыраазылыгым энеңдин ыраазылыгына байланыштуу. Энең ыраазы болсо, мен ыраазымын, энең нааразы болсо, мен да ыраазы эмесмин. Мындайган 40 жылдык ибадатты канча кылсаң да, мен ыраазы болбоймун», — деген экен. Ушунда баягы жигит башына уруп, бетин тытып, чачын тытып: «Мен барып энемди ыраазы кылбасам, бул 40 жылдык ибадатым эчтекеге жарабайт экен», — деп кайра үйүнө келген экен. Үйүнө келип: «Я мифтахул жанна, ин кунта бил хаят ва тараба, о жаннат ачкычы», — деп энесине айтып атат да. «Жаннаттын ачкычы өзүңдүн колуңда экен, жаннатты өзүң ачып берет экенсиң. Эгер тирүү болсоң, мага Кудайдын бергени бирдеге кылып ыраазы кылармын. Эгер өлүп калган болсоң, менин өлгөнүм ошол, дозоктун төрүнө кетет экенмин», — деп акырын эшикке барып кыйкырса, энеси ичкериден: «Ким бул сүйлөп аткан?» — деп үн чыгарыптыр. Ушунда баласы эшикке туруп: «Мен балаңмын, паланчымын», — деп айткан экен. Баягы энеси баласынын үнүн угуп туруп, дагы эле: «Бар, жогол, кет, мен сенен ыраазы эмесмин», — деп дагы эле кууптур да. Баягы бала энесинин мынчалык ыраазы болбогондугун көрүп, энесинин алдыга кириптир дагы, бир балта алып: «Энемди ушул абалга түшүргөн ушул колбу? Энемдин көзүн чыгарган ушул колумбу? Энем тишин сындырган ушул колумбу?» — деп, «Ушул колдун мага кереги жок», — деп, ушу энесинин алдыда балта менен колун чабып, кесип салган экен. Ошондо деле энеси ыраазы болгон эмес экен. Баягы жигит ошол жердеги адамдарды, бир эки адамдарды топтоп алып: «Ушул жерге бир отун топтогула», — деп, отун топтотуп туруп, отту жагызып туруп: «Мен акыретте дозоктун отуга күйгөндөн көрө, ушул дүйнөдө эле күйүп өлүп калайын, күнөөм жеңилирээк болор», — деп. От аябай кызып күйгөндө, өзүн отко таштаган экен. Кийин отто күйүп атканда, ошол жердеги адамдар энесиге барып: «Балаң отто күйүп атат, кандайган энесиң, мындай бооруң ачыбайбы?» — дегенде, баласынын отто күйүп аткандыгын угуп, билип, анан кийин энеси жибип кетип, энелик мээрими тутуп: «О балакам, балакейим, сен кайдасың?» — десе: «Мен оттун ичинде күйүп атам. Акыретте дозокто күйгөнүмдөн көрө ушул дүйнөдө эле күйүп өлөйүн, күнөөм жеңилирээк болсун», — дегенде, эне ошол Аллах таалага дуба кылып: «О уулум, Аллах сенен ыраазы болсун, мен ыраазы болдум, кой, чык бияка», — деген экен. Ушунда энеси ыраазы болдум дегенден кийин, энесинин ыраазылыгын Аллах таала назарга алып, Жибраил алейхисаламга буйруган экен. Баягы отту канаты менен уруп өчүрткөн экен. От өчкөндөн кийин баягы баланы бияка чыгарып алып, Жибраил алейхисалам ошол бала энесинин ыраазылыгы үчүн ушундай иштерди кылгандыгы үчүн энесинин көзүгө, тишиге канатын түшүрткөн экен. Көзү кадимкидей, тиши кадимкидей соп соо болуп калган экен. Баягы бала энесинин ыраазылыгын талап кылып ушул иштерди кылгандыгы үчүн, энеси ыраазы болгондугу үчүн, баягы баланын да денесиге ушундай канатын сүрткөн экен. Денеси да ошондой мурдагыдай сакайып кеткен экен. Мына ушундайын эненин ыраазылыгы Аллах тааланын ыраазылыгына байланыштуу экен. Эне нааразы болсо, ата нааразы болсо, 40 жыл ибадат кылабы, 1000 жыл ибадат кылабы, ал эчтекеге өтпөйт экен да. Ошол себептен пайгамбарыбыз айтат: «Ким энесинин көзүнөн өпсө, ошол дозокко парда болот, дозок оту андай баланы күйгүзө албайт», — дейт. Дагы бир риwаятта айтат: «Ким энесинин бутун өпсө, ал Кабанын босогосуну, Байтулланын босогосуну өпкөн менен барабар», — деген экен. Жана бир хадисте айткан пайгамбар саллаллаху алейхи «Кайсы бир бала ата энесиге ушундай бир рахмат, мээримдүү назары менен жүзүнө караса, Аллах таала ошол баланын ар бир ата энесиге мээримдүү карагандыгы үчүн бир ажынын сообуну берет», — дейт. Ушунда сахабалар айтты: «Я Расулаллах, баардыгы кээ бир балдар сооп болот экен деп ата энесиге мээримдүүлүк көзү менен 100 жолу карасачы?» Ошондо пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: «100 жолу караса, ажынын сообуну берет». Аллах тааланын даргеhi өтө кең, канча караса, ошончолук соопторду бере берет деди да. دخل رجلان على داود عليه السلام فأخبره ملك الموت أن أحدهما يموت بعد 7 أيام. Хикаятта келген экен, бир эки киши Дауд алейхисаламга кирген экен. Ошондо малакул маут келип, жан алгыч фаришта келип, Дауд алейхисаламга айтыптыр: «Мына ушу эки келген эки кишинин бири 7 күндөн кийин өлөт», — дептир да. «7 күндүк өмүрү калган», — дептир да. Кийин бир анча убакыт өткөндөн кийин, 10-15 күн өткөндөн кийин, Дауд алейхисалам көрсө, баягы эки киши экөө тең эле тирүү жүрөт, эч кимиси өлгөн эмес. Анан Дауд алейхисалам баягы жан алгыч фариштени көрүп туруп сураган экен: «Сиз мына эки кишинин бири өлөт 7 күндөн кийин деген элеңиз, бир 10-15 күн өтүп кетти, эч кимиси өлгөн жок го», — десе: «Туура, бул бирөөгү 7 күндөн кийин өлүш керек эле, өмүрү бүткөн эле. Бирок тууган уруктары менен бүт катнашып, ата энеси менен катнашып, тууган уруктарга жакшылык кылып, мээримдүүлүк кылгандыгы үчүн Аллах таала мунун өмүрүнгө 20 жыл өмүр кошту», — деген экен да. Эне ушу жакшылык кылыш, туугандары менен катнашыш ушундай өмүрдү узартат деген экен да. Заххак деген аалым айтат: Мисалы, бир адамдын 3 күндүк өмүрү калган болот. Ал ошол 3 күндүн ичинде тууган уруктарга катнашып, жакшылык кылып улантырып кетсе, анын 3 күндүк калган өмүрү 30 жылга узарып кетет дейт. Же ошондой эле, мисалы, бир адамдын 30 жылдык өмүрү калган, дагы 30 жыл жашаш керек. Бирок ал тууган уруктары менен катнашты үзүп, таарынышып барбай койгондук себептен 30 жылдык өмүрү 3 күндүккө эле айланып калат, 3 күнгө жетпей өлүп калат деген экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи хадис бар: «Ал бирру язиду умрал муминин». Жакшылык өмүрдү узартат дейт да. Канча адам баласы жакшылык кыла берсе, ата энесинеби, тууган уругунабы, жора досторунабы, өмүрү узарып кете берет экен, Аллах таала өмүрүн узун кылып берет экен да. Мына бул дүйнөдөгү пайдасы ушул, акыреттеги дагы эң бир чоң сооптору берет экен.